Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, урматтуу Талантбек Медиа каналынын көрүүчүлөрү! Кезектеги унаабыз жарнамада. Nexia 2 үлгүсүндөгү 1.5 объемдогу простой мотор, 2008 жылкы сатыкка чыкты. Россия номеринде, СТС, темир номерде, СТС бар, арест, штраф жок. Сырткы көрүнүшүнө келсек, сырткы көрүнүшү ушул жерлерде ушундай чирик бар. Ээсинин айтуу боюнча, мотордо эч кандай жасалуучу коробка да жок. Сыртынан айланып карасак, линзалар коюлган. Мындай артына карап чыкканда, жол каптал крылосунда ушундай косметикалык иши бар экен. Төрт дөңгөлөгү зимний, жаңы, айдап жүрөт экен. Ички жагына келсек, ич жагында салон таза, тыкан, эч бир жеринде потолокто тытылган жери жок. Электропакет полностью, магнитофон полностью бар, эч бир жеринде тыткан жери жок. Терезеде трещина жок, болгону оң жагында бир аз трещинасы бар экен. Унаанын ички көрүнүшү, арткы салону өзүңүздөр көргөндөй таза, электропакеттери ичинен көрүнүп турат полностью. Унаа Бишкек шаарында. Кызык, байланышып сатып алууларга караганда кызыккандар болсо, көлөмү 1.5, кайталап айтамын, көлөмү 1.5, 1.5 простой мотордогу Nexia 2 үлгүсүндөгү унаа. Жогорудан дагы бир айланып көрсөтөйүн, көрүңүздөр. Баасы 125 000 дейт, бир аз түшүп берем дейт. Эгер обмен болсо, обмен да караштырып көрөмүн дейт. Бишкек шаарында кызыккандар болсо, номерине айтып кетем: 501 10 77 82, 0501 10 77 82 номери менен байланышасыздар. Ушул номер менен байланышып, ээсинен өзүңүздөр келишип алсаңыздар болот. Жана Талантбек Медиа каналына видеого ушундай сыяктуу видеосъемка менен киргизе турган унаалар болсо, кайрыла бересиздер. Кийинки унаалар бизде сөзсүз түрдө авторыноктон жана жеке ушундай съемка менен чыккан унаалар болот, алдыда күтүп калыңыздар. Сөзсүз түрдө катталып, каналга лайк басып дегендей, бөлүшүп, жакшы ой пикириңиздер болсо, кандайдыр бир сын сунуштар болсо, калтырыңыздар. Ассаламу алейкум, баракатух.